Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Насиридин Исанов айылдык аймагындагы Алике айылынан, достор. Тактап айтканда, Жаңы базардын центринен, круговойдун жанынан экен. Сиздерге ушул Мыктыбектин алыбызда турган жерде кашка Акжал атынын маалыматын бергени келдик. Эгерде ат жакса, баалашып, соодалашып көрөсүздөр, достор, мынакей. Бүгүнкү чыгарылышка аттын бир күчтүүсү чыгып атат, иншалла. Ат чындыгында курчат экен, өзүңүздөр да байкап турасыздар. Анда аттын маалыматын берүүнү баштайбыз. Мыктыбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тынчсыңбы? Аттын бир күчтүүсүн минипсиң, иншалла. Күчтүүсүн миндик. Мына көкүрөк десе көкүрөк. Алдыңкы эки казык ак мынакей. Кашкасы дагы келишкен мына. Аркаңкы эки казы да ак экен, а? Алдын жерде талаада бир аз турпакка буланып билинбей калыптыр. Беш кашка жаныбар, беш кашка экен. Машалла, мына. Мыктыбек, анда аттын жашы тууралуу айта береми? Аттын жашы 4 жаш. 4 жаш. Жаңасы экен да? Жаңасы, я. Жаңасы мына. Ошондо кандай эми, мунун дарбызы жары эле бир улакка чабылып башталдыбы? Бир салынган. Салынды. Анан пайгеге дагы чаба турган ат экен негизи, а? Аягы жеңил. Жүгүрүшүн азыр кеңири көрсөтүп бересиң эми. Аттын сууту келгенби? Башында эле ушуну сурайынчы. Жакшы келелек. Жакшы келелек. Ооба. Мен эле утат эми турмай. Аха. Мындай түз бастырчы, аркасын бир көрөлү. Секин бастыра бер, а? Ат өтө курчат экен, достор. Аркасын чат аяктын кеңдиги. Машалла, мына. Бери кайтара бер, а? Аттын сыны келип калыптыр. Мыктыбек, ошондо беш кашканын бою канча чыгат? Бою бир 65 плюс да. 65тен жогору чыгат. Жогору. 70ке жакын барып калат деген. Жакын барып калат. Ана. Ооба, туура, 65тен жогору чыгат экен. Породасы кандай болушу мүмкүн эми? Породасы эми Бишкектен келген да. Бишкектен келген. Бастыра бер, бастыра бер, бастырчы гана. Эми аттын бир буроолорун көрсөтүп бер, а? Ордунда жүгүргөндөрүн. Оңго, солго. Мына, мына. Катып буруп айланды. Бир кой бер эми. Ооба, шага кой бересиң азыр, бирок келип туруп. Ат экен жаныбары. Аттын аты чыгып атат. Бу жактан өтүп кой берсең. Ha, кой бер. Кетти. Кетти мына. Аттын чуркашын көрдүңүздөрбү? Болду, болду, болду. Токтор, болду. Болду. Жаныбар. Болду, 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 Мыктыбек, болду. Болду. Болду, болду, болду. Машалла. Көрдүңүздөрбү? Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Жеп ичиши, а? Жебичи зор. Жеп ичиши жакшы. Этинен эле билинип турат жебичи. Мүнөзү жоош кармаганга. Жоош. Мингенде ушу Баштайт деген. баштайт. Мына. Казыктары таза, а? Азыктары таптаза. Тээленген жерлери жок. Жок. Таза экен. Эми жерде кашканын, Акжалдын баасын айтайын, канча дейбиз? Эли сурай турган кылып. 13 миң. 13 миң доллар. 13 миң доллар. Кеми болот айтылган баасын, а? Соодасы болот, иншалла. Соодасы болот. Жеринен келип соодалашып, баалашып алсаңыздар болот экен. Телефон номери кимдикин калтырабыз? Акамкын калды. Сиздикин калтырабыз, а? Телефон номери бир айтып кетиң, ака. 0709. 0709. 59. 59. 46. 40 46 номерине байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот, достор. Беш жылдыз, мынакей, звезда деп кое берели бул атты. Чындыгында атактуу ат болгудай, иншалла. Бир палбандын колуна барып түшкөн болсо, Атагы алыска таанымал ат болот, иншалла. Аттын турган фигурасынан, тездигинен байкалып турат. Жакшы гана ой пикирди комментарий калтырсаңыздар болот, достор. Анда чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Мыктыбек, соодаңы берсин. Рахмат. Жакшы клиенттер келсин, иншалла. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Атты байкап, сындап көрүңүздөр. Бою 1,70ке жакын чыгып калган Акжал. Бир жакшы ат чыгып калды, иншалла. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.